Бүгүн дагы бир, мынакей, өспүрүмдүн чоңу чыгып атат. Анда эмесе видеону толук көрүңүздөр. Каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетебиз. Барпы айылыбызда. Азыр улактан келе атабыз тамаша кылып. Мына бул дагы ошон үчүн үстү кир, форманы көрүп турсаңар керек. Бирок чоң экен. Куку, кел, бул аттын маалыматын берели. Бул атты ушу Кочон палбан ушу Батыракан балдарына берген да. Ат кылып мингиле депчи. Анан булар сал жаштык кылып, ат тыйын керек экен, ошо сатып коюп атышат да буну. Кочон палбандын ушу үйүнөн чыккан бээнин балдарынан да бул. Анан кайсы аттын баласы экенин точносын билбейбиз бирок. Ал дагы эки үч ат коет да. Алам ушу бизинди алмаштырып коет да. А, жакшы экен. Жашы кандай? Жашы бышты. Бышты, 3 жаш. 3 жаш. Бирок кечки кулун да бул. А, жакшы экен. Ден соолугу баары мыктыбы? Ден соолугу караганга жоош, мыкты. Мына ушу жаш балдар эле карап минип атышат да муну. Минги болуп, тарбиясы жакшыбы? Тарбиясы зор да эми, кичине өздөрү тарбиялап болот, бул жаш нерсе да эми. Жаш нерсе? Дагы карайт да муну кичине. Бойлуу экен. Ченегенсиңби? Жок. Ага, жакшы. Бою метргеби? Метрге деген, а? А, жакшы. Баасы канча? Баасын айтылбайт, ака. Чалса сүйлөшөбүз. Баасы кыскасы жөндүрөөк экен да. Айтып кое бербедиңби? А, майли. Баасын чалыш керек экен да? Номерин айтабыз. Чалса, ошо атасы өзү билип баасын айтат да. Жөндүрөөк эле кылып берем деп атат. Негизи жөндүү элеби? Жөндү эле. А, жакшы экен. Анда номерди айталы. Батыр аканын номерин. Сен телефонго айтып коеюн Батыр аканын номерин. Калганын ушу аттын ээсине чалат экенсиңер. Эми бизге жанакы ат тарттырган кишилердин кандай сөзү болсо, ошол бойдон жеткирип беребиз. Баасын айтканга макул болушпады. 0558 +996 558 35 35 55 55 84. 84. WhatsApp прямой барбы? Ат мынау жаңы айылда болобу, сайда болобу? Сайда болот. Сайда болот, а? Бери келчи, жакыныраактан тартайын. Токто, ушундай токтоп тур. Могу маңдайы. Туяктары. Ушул узун экен соору. Башы, көзү. Азы сай элекпи? Азы сай эле экен азы. Палбандан сурасаңар билет экен да кайсы аттын баласы экенин. Нар жака айдачы, иним. Болду, кайта бер. Болду.